Базар Коргон районунда катталган өрттүн кесепетинен эки бир тууган өспүрүм каза болду. Алдын ала божомол боюнча үйдүн ичин түтүн каптап баштаганда балдар сыртка чыга албай калышкан. Анткени үйдүн эшиги сыртынан бек болгон, кырсыктан каза болгон жаш өспүрүмдөрдүн сөөгү бүгүн Караой айылында жерге берилди. Теманы кабарчыбыз улантат. Кыйкырып кирип калды. Бегимай биринчилерден болуп кошунасы Гүлбырактын жардам сурап кыйкырып жатканын угуп жардамга келген. Бирок ал келгенде үйдү түтүн каптап, ичине кирүүгө мүмкүн болбой калган. Аргасыз кошуналарын чогултуп жардам сурашкан. Кирсем балдар айванда жатты, жанашып өкөтүн. Туман үйдүн ичи эчтеке көрмөйт, дем албайсың. Анан бу эже келип калды Нуржамалжы. Анан кирип ап чыккыла, ап чыккыла деп кыйкырып, анын эже көз баласын кызын көтөрүп чыктык, баласын өзү көтөрүп чыкты. Анан бул жерге жаткызып, скорый чакырдык. Тез жардам келген маалда балдардын өмүрүн сактап калууга кеч болуп калганын айтышкан. Уже көрүп эле. О, качан эле өлгөн, тынчыган деп. Канча айдан окшот. Өрт өчүргүчтөрдүн маалыматы боюнча от жалындап күйгөн эмес. Кыска электр тогунан чыккан учкун бөлмөлөрдө жейилип турган пахта жууркандарга жабышкан. Ал акырындап түтөй берип, балдарды уулантқан. Тирчилик электрометрин колдонууда ток печкени колдонуп, ошол балдардын жанына коюп кеткен экен. Ошондо баягы балдар жамынганда ошо баягы төшөк ток печкеге түшүп калып, ушу угарный газ ушу ууланып өлгөн. İçki İşler Bölümüne üy kojekesinin bergen maalımatı boyunca al öz atası oruk kalganı tuğrasında kavar ugup 14. dekabrda keçken maal oş olacak aketet. Baldarın bolsa üyüne kamap ketet. Alimi baldarın atası al ubakta Moskvada bolgon. Atası orup jatkandıktan 5-10 ayın varış için üyün sırtından kultap etkendiğini de görsütkön. Bul boyunca hazır tekşer işler jürüp jatat. Tekşerin jıyıntığı menen tolup maalımat berebiz. Ölümün sebebini anıktoo üçün sottuk medициналык экспертиза дайындалып, экспертиза жүргүзүлдү. Өрттүн келип чыгуу себебин аныктоо үчүн өрт техникалык экспертиза дайындалды. Кырсыктан эки баласынан бирдей ажырап калган үй бүлө Базар Коргон айылындагы Кара Үңкүр көчөсүндөгү үйдү ижарага алып көчүп келгенине бир ай гана болгон. Каза болгон 10 жаштагы Тургунай менен 6 жаштагы Жөрөбектин сөөктөрү тийиштүү экспертизалардан кийин туугандарына кайтарылып, бүгүн жерге берилди. Учурда каза болгон балдардын апасы окуядан улам стресске кабылып, ооруканага түшкөнү маалым болду. Осмон Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.